Assalamu alaikum. Nemen bilip al dedik элек, могу сажда барганда 2 бутты чогуу кылыш керекпи же өз-өзүнчө болобу? Валейкум ассалам рахматуллахи ва баракатух. Ошо жана айткандай эле бунун баары да ошо намаздын сыпаттарына тиешелүү. Кийинчерээк кененирээк айтып берем. 2 бут чогуу шарт эмес, 2 буттун манжалары жерге тийсе болду, бирок экөө жанаша туруш шарт эмес. Жанаша коюу дагы ал мустахаб дагы эмес. Аллаху алам. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sizden Валейкум sorayım ассалам. dedim. Эме намаз окуйсуң го, ошондо кээ бир кезде намазда жандай шайтан эми ойду бузат да. Кайсы эрекетте жүрөсүн ошону билип алганда кандай кылыш керек ошону? Намазды окуп шектенип калганда, эки учурда адамдар шектенип калат да көбүнчө. Мисалы окуп атып 2 же 3 окудумбу шектенип калат дагы канча окуганын билбейт. 2 окудумбу же 3 окудумбу деп. Ошол кезде адам баласы азырагын алат да. Мисалы 2 же 3 деп шектенип калса 2 деп эсептейт, 2 окудум деп. Анан 3-үчүнү окуп, анан 4-үчүсүн окуп туруп, андан кийин салам берердин алдында тиги салам бербей туруп 2 сажда, кошумча сажда кылып туруп, андан салам берип бүтүрөт да. Бул биринчиси. Экинчиси болсо, намазда туруп шектенет, бирок мисалы 2 окудум же 3 окудум дейт, бирок жүрөгү бир жакка тартып атат да. Ошо 2 эле окудум окшойт, анда жана мындай кылып атам деп анча-мынча өзүнүн ичинде далилдер пайда болот да. 2 эле окудум окшойт деген сезим келет да. Анан ошол кезде 2 деп эле ала берет дагы, бирок намаздын аягында сажда кылыш керек. 2 жакка салам берип туруп, анан сажда кылып туруп, 2 кошумда андан кийин салам берип бүтүрүп чыгып кетет. Мына бул жерде 2 шектенүүнүн айырмачылыгы эмнеде болду? Ошо салам берүүдө болду дагы, анан жанагы аз алууда жана экинчиси азыраак нерсени алууда болду. Биринчисинде кандай шектенген, эмнеден шектенгенин, канча окуганын такыр билбей калганда азыраак алат дагы, намаздан чыкпай туруп, салам бербей туруп сажда кылат 2 кошумча. Экинчисинде болсо жүрөгү кайсы жакка тарткан болсо, мисалы кээ бир убакта бир жагы ушундай эле окудум го деп калат, ошол убакта болсо 2 десе 2, 3 десе 3 деп ошону алат дагы, бирок сажданы баягы салам бергенден кийин кылат. Айырмасы ушунда, Аллаху алам. Ассалам алейкум устаз. Фарз намазда имам артынан уюп окуп аткан намазда Фатиханын ордуна 3 жолу таспих айтып коет кээде. Ошол учурда уюгандардын өкүмү кандай болот? Туура эле болобу? Ошондой имамга уюганыбыз. Бул негизи албетте биз эми бирөө сурап келсе, ушинтип намаз окуса болобу, таспих эле айтып койсо болобу? Албетте туура эмес деп айтабыз. Фатиханы окуш керек билгенден кийин. Бирок баягы бул өзү талаш маселе. Ошо кээ бир алымдар ошондой уруксат берип койгон да. 4-үчү рекет окуганда ошо таспих айтып койсо боло берет депчи. Бирок баягы биз кээ бир ката кетирен алымдарды ээрчибей, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисине ээрчишибиз керек да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ачык айык эле айтты да. Ошо Фатиха окулмайынча намаз болбойт, намаз жараксыз деп. Ошондуктан ар бир рекетке Фатиханы окуп, имамдагы жана жалгыз окугандагы Фатиханы окуш керек. Сөзсүз түрдө, антпесе намаз жараксыз болот. Аллаху алам. Бир тууганыбыз сурап жатат, намаз окуганда имамдын артынан Фатиханы окуганга жетишпей калган учурлар болот дейт. Имам баттан окуп, анан рукуга кетет экен. Ушул учурда артында турган киши Фатиханы окуп үлгүрбөй калса эмне кылыш керек болот? Жана айтып кетпедикпи, адам баласы имам жарыя окуп атканда артынан Фатиханы окубайт деп. Мен бул түшүнүктүү нерсе. Баягы канча тез окуса деле имамдын артында окуп турат. Эгерде имам купуя окуса окуш керек деп. Бирок ошо окуш керек дегени бул жерде мустахаб катары, жакшыраак амал катары да. Миндеттүү түрдө окуш керек эмес имамдын артында турганда. Имамдын артында туруп окубай калса деле намазы өтө берет. Аллаху алам. Имамдын артында турганда, Фатиханы окуганда амин деп айтыш бул фарз амалдарга киреби? Сөзсүз айтыш керекпи же кандай? Бул да намаздын сыпаттарында келет. Бул парз амал эмес, бул сүннөт амалы.
Ким айткан болсо соо болот, айтпаса эчтеке болбойт, намазына таасир тийгизбейт. Assalomu alaykum ustoz. Vitr namazda qunut duo o'qiladi jana 4 farz, 4 rekat o'qiganda 2-chi rekatdan keyin Fatihadan keyin zam suralar o'qiladi. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракату. Витр намазында кунут дуа окуу албетте бул бар нерсе, сүннет нерсе, бирок ошо кайсы убакта окулат, алымдардын арасында талаш маселе бар. Көпчүлүк алымдар айтат, негизинен ошо жыл бою эле витр окулса ошо кунут дуасы окулуш керек дейт. Кээ бирөөсү айтат жок, жыл бою окулбайт, ошо Рамазанда гана окулат деп. Рамазан айында дагы болгондон кийин ошо жарымынан кийин Рамазан айы ортолоп, андан кийин экинчи жарымында окуш керек дейт. Мен билишимче ошо Абдуллах ибн Масуд деген сахаба ушундай кылган. Ошондуктан ошол кишинин айтканы туура. Ошо кунут дуасы ошо Рамазан айында ошо экинчи жарымынан кийин гана окулат. Ага чейин башка күндөрү кунут дуа окубай эле жөн эле витр намаз окуп коюш керек. Аллаху алам. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату. Устаз, менде 2 суроо бар да. Духа намазын кайсыл убакта окуйбуз? Хадис бар го, найза бою көтөрүлгөндөн кийинби же көтөрүлгүнчө ошон биздин саат менен канчада болуп калат, ошо жөнүндө кичине кененирээк айтып берип коюңузчу. Анан экинчи суроом, 2 аттахияттын ортосунда кандай дуа айтылат? Роббихфирли деген дуа айтылабы же айтылбайбы? Жазакаллаху хайран. Мо жанагы жогорду бүтүбанын суроосунда бир жерге калып кетиптир. Жана 2 рекеттен кийин 3-чү, 4-чү рекетте зам сүрө кошуп окуса болобу деп, жок, ана зам сүрө кошуп окуса болот. Иншалла муну дагы кененирээк айтабыз. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ошо зам сүрө кошуп окуган 3-чү, 4-чү рекеттерди эле окуса жакшы сооптуу болот. Андан кийинки суроо, духа намазынын убактысы ошо күн чыгып туруп, анан баягы чыгып аткан жерден үзүлүп көтөрүлгөндөн кийин башталат да. Эми болжол менен биздин саат менен билбейм, эми азыр ар кайсы аймактыкка караганда болушу ыктымал, бир 10-15 мүнөткө айырмаланычы. Анан так айта албайм да. Балким 8:30да чыгып атабы, күн канчада чыгып атат азыр? 8:15 чыгып атабы. Эгерде мисалы 8:15 күн чыга баштасак, мүмкүн болжол менен бир 8:35-40 окуса болуп калат да. Ошол убакта адам баласы чыктığında байкап коюш керек да, күн канчалык көтөрүлдү. Ошондон баштап баягы күн так ортого келгенге чейин окуса болот да. Эгерде күн так ортого келип калса, анда окуган болбойт. Андан кийинки суроо боюнча, намаз окуп жана 2 сажданын ортосун айтып атсаңар керек. 2 сажданын ортосунда ошо Роббихфирли деп айтса, пайгамбарыбыз бул келген. Мында иншалла кененирээк жана намаздын сыпаттары жөнүндө сабакта кенен айтып беребиз. Андан башка да дуаларды айтып берсе болот да, ошо дуа кылуучу убакыт бул. Кечирим сурагандагы жакшыраак. Аллаху алам. Устаз, темадан сырткары суроолор бар экен. Ошолорду бере берсе болобу? Айта берем. Устаз, кандай хадис барбы? Кыямат күнү эркекти 4 аял тозокко сүйрөйт дейт. Аялы, кызы, энеси жана эжеси. Бул хадиспи? Мындай хадис билбейт экенмин. Аллаху алам, ушундай хадис бар. Бирок жалпы жонунан баягы үйдөгү эркек киши өзүнүн карамагында адамдарга жоопкерчиликтүү да Алла Таала Куранда айтып атпайбы? Ку анфусакум ва ахликум наро депчи, өзүңөрдү жана үй бүлөңөрдү сактагыла деп. Анан үйдөгү жоопкерчиликтүү адам, мисалы эркек болсо, үйүндөгү бала чакасына, аялына жооп берет, ошолорго таалим бериш керек, үйрөтүш керек, арам нерселерден тыйыш керек. Анан кыз киши турмушка чыкканга чейин атасынын карамагында болот. Үйдөгү атасы караш керек, бүт туугандары түшүнгөн, дин түшүнгөн агасы, иниси болот, ошолорду көзөмөлдөп таалим тарбия бериш керек. Андай турмушка чыккандан кийин күйөөсүнүн милдети, анын камкоруна алып багып,
нафакасын берип, ошол эле убакта динди үйрөнтүп, таалим бериш керек да. Жана пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Бухари Муслимде келген хадисте айтат эмес, куллукум масулун ва масулун ан раияти дейт. Баарыңар жоопкерчиликтүүсүңөр жана кол астыңардагылардан ошолорго сурак бересиңер ошолор үчүн деп айткан да. Ошондуктан ар бир адам өзүнүн карамагында ким болсо ошого жараша жооп берет. Эгерде аларга таалим бербей, арам нерселерден тыйбай, Алла Тааланын буйруктарын үйрөтпөгөн болсо, сөзсүз түрдө жоопкерчиликке калат. Аллаху алам. Аллах разы болсун устаз. Бирөөнү великий деп айтыш ширкке киреби же кирбейби? Мисалы, великий боксер же великий бирдемке деп. Мантип айтуу менен ширк болуп калбайт, бирок андай сөздөрдү ташташ керек да. Негизинен баягы мусулман жалпы жонунан спорт жаатында мусулман эмес адамдарды улуктап, аларга фанат болуп, аларды кумир туткан бул туура эмес, бул арам нерсе. Анткени аларды жакшы көрүүгө адамдын жүрөгү ошого байланууга тартат да. Кафырларга эч качан урмат-сый жок алар. Эң жаман адамдар, канчалык акыл иштеп, канчалык спорт жагынан башка жагынан тиги чебер болсо дагы. Мусулман болсо, мусулмандык акысын алат. Мусулман катары, ислам катары жакшы көрүшүбүз керек. Анын баягы кылып аткан иши же спорт аркылуу эмес. Мусулман болгон үчүн жакшы көрүшүбүз керек. Анан деги эле жалпы жонунан эле бар адамдарды өтө ашырып мактап, кошумча ашынган лакаптарды бул жакшы иш эмес. Андай нерселерди ташташ керек. Аллаху алам. Аллах разы болсун устаз. Үчүнчү суроо. Ихсан курулуш компаниясынын астында кыймылсыз мүлк агенттиги иштейт экен. Мен квартирамды сатам деп аларга жарыяга бергем. Алар сатканга жардам берсин деп. Алардын кылып жаткан жанакы рассрочка квартираларды бергениме менин тиешим жок, ал тарабына киришпейм. Болгону өзүмдүн шаардагы квартирамды алар сатып берсин деп, аларга жарыя берсем болобу дейт. Алардын андай кызматы бар экенин мен билбейт экенмин, бирок да ошо ким жарыялаган болсо, ошо өзүнүн кыймылсыз мүлкүн же үйүн, машинасын жарыяга коюп берип сатып берүү кызматы болсо пайдаланса болот. Бирок жанагындай рассрочка шариятка каршы келген жагын аралаштырбаш керек да. Ушул жагын тактап коюш керек. Алар жөн эле реклама кылып берип, кийин кардар чыкса, мына кардар чыкты, өзүңөр эсептешип алгыла, соодаңар кылып алгыла дегидей болсо, анда уруксат. Болбосо этият болуш керек. Аллаху алам. Аллах разы болсун устаз. Атасы тирүү убагында баласы сакал койсо болбойт деген сөз туурабы? Жок, такы туура эмес. Эми атасы сакал койбосо аны күтүп жүрө бермек беле. Сакал коюу сүннөт да. Балким атасы намыстан ба ошо баласынан үлгү алып, балам пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жолун жолдоп аткан экен деп сыймыктанып колдош керек. Албетте бизде ошо кээ бир караңгы түшүнбөгөн адамдар айткан сөздөр бар. Атасынан мурун сакал коюп алыптыр, атасынан мурун койбош керек депчи. Мунун баары тең туура эмес түшүндүк. Динден илим аз болгондуктан ушундай нерселерге барышат. Ошондуктан жаштар колунан келишинче пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүннөтүн тирилткенге аракет кылыш керек. Аллах разы болсун устаз. Фатихадан кийин амин деген сөздү жарыя айтканда ошо имам, мечиттин имамы каршы болот экен. Ошол учурда имамдын сөзүн угуп, аминди сырттан айтпай эле койгон дурусбу? Же бул сүннөт деп, ошол үчүн сүннөттү бекем турган дурусбу? Эми илимсиздин айынан ошо кээ бир имамдар ушуну каршы чыгышы, муну душман катары ушундай маселе көтөрүп ачпайбы? Бул такыр туура эмес. Мындай нерсе анча-мынча исламда талаш маселелер болуп келген. Бул сахабалардын убагынан бери болгон. Андан кийинки алымдардын убагында, 4 имам убагында деле болгон. Алар бири-бирин түшүнүү менен карап, сыйлоо менен карап, бири-бирин жемелеп, карманганда ойлоруна каршы чыккан эмес. Эмне керек болсо имам Азамдын эле өзүнүн шакирттери болгон белгилүү. Ошол шакирттер өзүнүн устазына көп жерде, көп маселелерде каршылык көрсөтүшкөн да. Бирок ошол эле убакта алардын ичинде арасында душманчылык пайда болгон эмес. Сүйүү калган, мусулмандык акы калган, эч качан жаман көргөн эмес. Ошондуктан кээ бир билимсиз имамдар ушундай жолго барып атышат. Анан эми амин деп айтуу жана айтып кеттик, бул сүннөт.
иштердин бири болуп саналат. Баягы намаздын үркүндөрү эмес, ким айтпай койсо намазы толук эле болуп саналат. Анан айтыш керекпи, айтпаш керек деген эми ар бир аймакка жараша болот го дейм. Эгерде аякта чоң ызы чуу чыгып, эл түшүнбөй аткан учур болсо, ошонун аркасынан уруш талаш чыга турган болсо, убактылуу элдер көнгүчө, элдер сүннөттү түшүнгүчө таштап турса болот. Эгер жок аякта адамдар каршы чыкпай, түшүнүп кабыл алып, анча мынча эле баягы наадандар эле каршы чыккан учур болсо, анда айта берсе болот. Эң негизгиси адам баласы баягы өзүнүн жашаган аймагын билет да. Анан кандай амал кылыш керек, сүннөттү кандай тирилтиш керек, ошонун аркасынан пайда келеби же келбейби деген маселени карап анан амал кылыш керек. Аллах субхана таала жардам берсин. Assalomu alaykum, uгул атабы. Аллаху баракату. Устаз, эми сурайын дедим эле. Мечитке кирсең, мисалы үчүн, жамаатка жетишпей калса, мисалы үчүн имам рүкүдө турган болсо бардыгычы. Анан кайсыл убакта неме этиш керек? Дополнительно ошо кошуп окуш керек да. Рүкүдө турган болсо, мисалы үчүн аягында намазда кошуп окуймбу, да бир рекет, же болбосо ошол саналабы? Бул да жакшы суроо, көп кайталанат. Адам баласы эң негизгиси ошо имам менен чогуу рүкүгө үлгүрүп калган болсо, имам мисалы рүкүдөн башын көтөрө электе эңкейип толук рүкүгө жетип туруп баягы үлгүргөн болсо, демек ошол рекетке үлгүрдү болуп саналат да. Эгерде имам ошо башын көтөрүп кеткен болсо, рүкүгө жете электе, рүкү кыла электе, анда үлгүрбөй калды деп саналат да. Анан кийин бир рекет кошо окуйт. Эң негизгиси адам баласы ошо рүкүгө үлгүрдүмбү, үлгүргөн жокму, ошого жараша амал кылат. Аллах разы болсун устаз, дагы бир суроо бар. Намазда аттахиятта отурганда сөөмөйдү көтөрүп туруу, бул ошол фарстарына киреби же сүннөттөрүнө киреби? Бул милдетпи көтөрүш? Бул ошо намаз сүннөттөрүнө кирет. Бул ошо милдет түрдө же болбосо парз катары баягы ошо сүннөт катары келген жакшы иш. Аны ким көтөрбөй койсо намаз өтө берет. Бирок баягы ким көтөргөн болсо сооп алат. Аллах алам. Көтөргөндө аттахият деле өтөрөбү же полностью бүткүчө көтөрөбү? Ошо аттахиятка отургандан баштап салам бергенге чейин полностью көтөрөт. Ассаламу алейкум, устаз, сизден бир суроо берейин десем, уруксатпы? Айта бер. Биз экинчи рекетте эми куптан намазды окуйбуз да. Анан куптан намазды окуганда бир кээ бирки имамдар жана Фатиханы эме кылат экен, Альхамдулиллахи роббил аламин, ар-рахманир рахим, малики яумиддин деп туруп эле рукуга кетип калат. Бул туурабы же туура эмеспи бул нерселер? Жазакаллаху хайр. Албетте илим катары айта турган болсок, андай кылгандар туура эмес. Фатиханы туура эме баягы толук окуш керек да. Бирок баягы эми бизде Кыргызстанда көбүнчө Ханафи мазхабында Фатиханы баягы рүкүн түркү катары эсептебейт да, важип катары эсептешет. Анан важип катары Фатиханы толук окуу важип катары эсептелинет да. Демек атайлап таштаган болсо, алардын намазы бузулат да. Аны ошону билбей айтса керек. Алар бул нерсеге аралаштырбаса керек. Кээ бир алымдар айткандай, 3 эле аят окусаң жетиштүү депчи. Кээ бирөөсү ошо Фатихадан кийин 3 аят дейт. Кээ бирөөсү жалпы жөнүндө 3 аят деп. Анан ошондой ар кандай айткан фатвалар бар болуш керек, ошого жараша амал кылып аткандар да. Анан андай имамдарга акын айтып коюш керек, эми киши жөнөкөй намазды шашылбай 3 аятын окуп коюп, ар жакта деле жарымы калды, ошону толук окуу деп элдерди кыжаалат кылбай деп насаат кылып коюш керек. Негизгисинен бул пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисине каршы келип атат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Фатиханы окумайынча намаз болбойт деп атат. Ошого амал кылыш керек деп насаат айтып коюш керек. Анан артында турган адамдардын албетте намазы туура боло берет. Эми булар талаш тартыш маселе болгондон кийин ошону кармап амал кылып атса, баягы артында турган адамдыкы деле ал ойду туура эмес көрсө дагы аныкы туура деп саналат. Аллаху алам. Устаз, дагы бир суроо бар эле. Бул парз намаздан кийинки жана зикирде боюнча да. Ошо намаз бүткөндөн кийин салам бергенден кийин отуруп, ошол жерден жылбай туруп зикир кылыш керекпи же башка жерге барып отуруп же басып баратып кыла берсек болобу?
Албетте, зикир кылуу ошо парз намаздан кийин болот. Парз намаздан кийин негизи адам баласы мүмкүнчүлүк болсо ошол орунда отуруп алып шашпай зикир кылган жакшы да. Анткени ошо намаздан кийин да ошо орунда отуруп, ушу намаздын ичинде отурат деген өкүмдө болуп, ошого жараша сооп жазылат. Мүмкүнчүлүк болсо. Анан эгерде жумуш чыгып калып кээде шашып калган болсо, басып баратып же бир муктаждык болсо башка орун которуп анан кылса деле боло берет, бирок эң жакшысы колдон келсе ошол орунда кылыш керек. Аллаху алам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкум ассалам рахматуллахи ва баракатух. Рамазан айындагы орозобу мисалы тута албаган киши болот го, мисалы катуу оору менен ооруп такыр эле тута албайт башынан аягына чейинчи. Ошол киши баягы 30 кишиге неме кылат го, 30 кишини тойгузат дейт го. Ошону 30 кишини таппаса, бир кишиге 30 күндүк тамак берип койсо болобу? Мисалы продукт алып берип же болбойбу? Албетте 30 күнгө ошо ар бирине өзүнчө кишиге берген жакшы. Анан эгерде чын эле ушундай таба албай калса, албетте болот. Ошого кудурети жок киши таппай калса болот да, бирок адам баласы эми азыр айылда же ошо эл жашаган жерде жашап аткандан кийин андай кишилер табыш мүмкүн эле болуш керек, менин оюмча. Таап бергенге аракет кылыш керек. Анан таба албай калсам да ошондой бир адамга берип коет. Аллаху алам. Эми ушул сыяктуу элечи, дагы бүтө элекмин да. Айта бер. Тиги мисалы ороз айында мисалы күйөөсү менен мындай намеренно эле атайын эле кошулуп алышты да, анан баягы ошого 60 күн тутуп бериш керек го, же болбосо 60 күн тутуп бериш керек, же анга чарасы жетпеген болсо, же айтканда тамак бериш керек дейт го 60 кишиге. Ошондой да болобу? Мисалы 60 кишиге бере албай, неме этпесе, бир кишиге 60 күндүк неме кылсачы, продукт алып берсе, же ал жери болбойбу? Ошол жерин сурайын дедим. Ал деле ошондой алдындагы ошо эгерде таппай калган болсо, ошондой аны деле өкүм ошого окшош болот. Бирок да баягы адам баласы колунан келишинче аракетин кылыш керек да. Сөзсүз түрдө өзүнүн айылынан болбой калса, башка айылда карайт. Анан эгерде таппай калса, анан ошондой кылса болот. Аллаху алам. Устаз, суроо жазуу түрүндө суроо келиптир. Саптарды түзөгөндө ийинге тийип туруш керек, бутка тийип туруш керек дейт. Бирок жаныңдагы киши ошо бутун алып качып атса, эмне кылыш керек? Антип жанында киши жактырбай бутун алып качып аткан болсо, ага неме этпей эле коюш керек, баягы кыйнап, кыжалат кылбай эле коюш керек да. Ал намаз бүтүшчө ойлонуп чыгат анан. Ошондуктан мындай маселеде этият болуш керек. Кээ бир жакшы нерселерди түшүнгөн адамдар менен кылган жакшы да. Эгерде мүмкүнчүлүгү болсо, баягы намаздан үйрөтүп койсо жакшы. Негизи адам баласы намазда турганда томуктар тийишип, ийиндер тийишип турган жакшы депчи. Кабыл алды, кабылбаса илим катары баягы жакшылыкка чакырган болуп саналат. Аллаху алам. Ассаламу алейкум устаз. Бир суроо болуп атат. Орозо тууралуу. Ошо аял киши баягы боюнда бар болуп, анан эмизип ошо кармабай калган орозо күндөр кандай болуп калат? Ошо күндөргө тамак бериш керек болчу да, анан 2-3 жолу ошондой болуп кеткен болсочу, 2-3 орозо. Ошонун баарын чогултуп туруп бериш керекпи же кандай болуп калат? Ооба, эми ушундай баягы боюнда болуп, же болбосо бала эмизип, кээде орозого кармай албай калышат аял кишилерчи. Өзү үчүн коркуп же баласы үчүн коркуп. Ошол убакта эми 2 жол менен кутулуп берсе болот да. Же кааласа кармап берсе болот, кармаса деле өтө берет, же болбосо канча күн калтырган болсо ошого жараша ар бир күнгө бирден адамга тамак бериш керек да. Ошо адамдар чогултуп бир берип койсо болот. Же болбосо аларга жей турган тамактан таратып берсе болот да. Эң негизгиси жөн таштап салган болбойт. Сөзсүз түрдө ошолорго тамагын берип же кармап кутулуш керек. Аллаху алам. Мейли 2-3 жыл болобу, канча жыл болуп кетсе дагы ошонун баарынан кутулуш керек. Суроо. Намаз окуп атканда алдыңа өтүп баратса, тосуш керекпи анан, мисалы, кол жетпеген жерден тоспой алган жерден өтүп кетсе, намаз өтөбү, өтпөйбү, кандай болуп калат? Ооба, намаз өтө берет. Мисалы, бирөө атайлап өтүп кеткен болсо, намаз окуп аткан адамдын намазы бузулбайт. Намаз жарактуу боло берет.
Ошо атайла өтүп кеткен адам уже күнөөкөр болот да. Ошондуктан баягы намаз окуп аткан адамдар абайлаш керек. Айрыкча мечитте окуганда кээ бир адамдар бар, түшүнбөй эле баягы намазды парыз бүтөр менен дароо же зикирден кийин деле иши кылып көрүнгөн жерге эле туруп намаз окуй беришет да. Ачык жерлерчи. Адамдар алдынан өтө турган жерлерге тура туура эмес да. Шашпай бир бурчтарга барып же алдында ситра деп коет, тосо турган нерселерди же намаздын ичиндеги жанагы немелер бар, түркүктөр бар, ошонун жанына же болсо баягы Куран окуйтулган такталар бар, ошолорду коюп алып, ошол адамды өткөрбөгөндөй кылып окуш керек да, аракет кылыш керек. Анан көпчүлүк адам башка мечиттен чыгам деген адамдарга ыңгайсыздык жаратып эле ошо отурган жерине тура калып эле баягы эшиктин жаны болобу же адамдар көбүрөөк өтө турган жай болобу намаз окуй беришет да. Бул туура эмес. Намаз тандап туруп анан намаз окуш керек ошол. Адам өтүп кетип ал же болсо өтө албай кыйналбагыдай орунду тандаш керек. Устаз, жана 2 рекет мечит акысы бар эмеспи? Ошол жана шамга кирген маалда, күн кирип аткан маалда окулбайт эмеспи? Ошол кезде кирип отура берсек болобу же туруп турган жакшыраакпы? Бул негизи ооба өзү талашмаса эле ошол мечит акысы ошо жалпы тыюу салынган убакыттар бар да, нафил намаздар жалпы тыюу салынган. Күн чыгып атканда, күн ортодо турганда же күн батып атканда. Анан ошону окуса болобу деген талаш маселе бар. Аллаху алам, мен билишимче 2 рекет ошо мечит намазын ошол убакытта деле окуса болот. Анткени пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ким мечитке киргенде отурбай туруп 2 рекет намаз окусун деген. Анан бул баягы бир себепке байланган намаз да. Ошондуктан окуса буга окшогон бир маселе келген, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат да, ошо жанагы Каабаны тегерен бүткөндөн кийин 2 рекет намаз окулат да, ошо 2 рекет намаз окугандан кийин кайсы убакытта, кайсы саатта намаз окуса дагы ошол тыйып агыла деп айткан да. Убакыт болсо да ошого окшош эле бул мечит акысын кайсы убакытта ким кирсе окуй берсе болот. Аллаху алам. Ушуга эле улай суроо. Мечитте мажлис болуп атса же илим берилип аткан болсо, ошол илим берилип аткан жакка барып отуруш, окубай эле отуруш жакшыраак деп айтылган жагдай барбы? Анысын билбейт экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам илим эмес, жана хутба, жуманын хутбаны билебиз. Бул деген баягы хутба кылып аткан убакытта адам баласы ушуну угуп туруш керек, тыңшап, эгерде мечиттин ичинде отурган, башка иш менен алек болбой. Ошондо хутба кылып окуп аткан убакытта да бир киши келип отуруп алганда пайгамбарыбыз тургун 2 рекет намаз оку деп буйруган да. Ошондой учурда дагы, ошондон кийин башка илим сөз айтылып атабы же башка сөз айтылып атабы, ага карабастан адам баласы киргенден кийин даже имам хутба кылып атса дагы кирип 2 рекет намаз окуш керек. Аллаху алам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи. Ва алейкум ассалам рахматуллахи ва баракату. Кандай саллах береке берсин сизге. Жакшы, алхамдулилlah, рахмат. Биз былтыр Рамазан айында 12 күн калганда ооруп калып, больницага түшүп калып, ошол парызыбыз бар да. Ошону азыр тута десек, кылып коеюн десем, дары ичип туруш керек болуп атат да, маңызсызчы. Ошондон бери ооруп атам да менчи. Ошого кандай кылып эме кылсам болот, кафаратын берсем болот деген да. Аллах субхана таала шифа берсин, тезирээк айыгып кет. Негизинен оорулар 2 түрдүү болот да. Жалпы жонунанчы. Мисалы, айыкпай турган оорулар. Айыкпай турган оорулар ким ошо менен ооруп калган болсо, демек Рамазан учурунда орозо кармай элбейт да. Ошону тамак менен кутулат да. Эми аны айыгабы, айыкпайбы, аны баягы адисейлеринен, докторлордон барып сурап алыш керек да, бул канчага же созулат. Ошо менен сурап анан ама кылса болот. Мен баягы ооруңду билбей туруп айта албайм, ошону барып сурап көр врачтардан, бул эмне деген оору депчи. Балким 3-4 жылдан кийин айыгып калат. Эгер айыгып калса, андан кийин кармап берип койсоң. Эгер алар көпчүлүк мында докторлор жок, бул айыкпаган оору же болсо белгисиз качан айыганын биз билбейбиз десе, көп созула турган болсо, анда тамак менен кутула берсең болот. Аллаху алам. Устаз, дагы бир суроо. Жума намазындагы парыз намазынын алдындагы 2 рекет сүннөт бар го. 2 рекеттен же 2 рекеттен бөлүп 4 рекеттенчи. Кайсы кайра айтып койсоң, парыз намазынын алдында сүннөттөр бар дейсиңби? Кайсы намазын айтып атасың? Же жалпы элеби? Жок, жума намаз. Жума намазындачы. Ошондо азан айтылып, 2 азан айтылат го.
Ошо эки азандын ортосунда сүннөт намаз окулабы же ага чейин окуш керекпи? Негизинен айта турган болсок, жума намазынын алдында, жана бешим намазынын алдында сыяктуу болгон атайын сүннөт намаз жок да. Ага далил да жок. Жума намазынан кийин баарын жума намазын окусам, бирок жума намазынын алдында атайын ошо жума намазга тиешелүү болгон сүннөт жок. Эркин нафил намаз деген бар, ким каалашынча келип, имам хутбага чыкканга чейин намаз окуй берсе болот. Жанагы сен сурап аткан намаз бул негизи далил жагынан карап турган болсок, ал жок да. Ошондуктан окубай эле кийин жума намазы окулгандан кийин кааласаңар 2-6 рекетке чейин окусаңар болот. Аллаху алам. Дагы бир суроо. Азандан кийин кол көтөрүп дуа кылган туурабы же андай болбойбу? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, ошо азан менен икаматтын ортосунда баягы дуа кайтарылбайт депчи. Анан азандан кийин айтыла турган зикирлер бар. Келгенчи, мисалы пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга азанды кайталап, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга салават айтып, андан кийин жанагы дуасы бар го, Аллахумма робба хадиги даъват таамат. Ушуларды бул кол көтөрүп эле айтат да. Бул дуа катар, зикир катар да кол көтөрүп эле айтат. Алар бүткөндөн кийин баягы пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын хадисине таянып, азан менен икаманын ортосунда дуа кайтарылбайт деген учурда дуа кылам деген болсо, кээ бир алымдар ар кандай, кээ бирөөсү кол көтөрбөй эле, кээ бирөө которуп эле дейт. Аллаху алам. Мен билишимче, кээде адам баласы баягы айрыкча дуага муктаж болгон убакта көтөрүп койсо тыюу салынбайт, бирок адат кылбаганы жакшы. Аллаху алам. Рахмат устаз. Айта бер, акыркы суроо болсун. Аялдар менен эркектердин окуган намаздарында кыймыл аракеттеринин айырмалары барбы? Же бүт кыймыл аракеттер бирби? Аял менен эркектин менин билишимче баягы көбүнчө эле кыймыл аракеттери үркүгө турган, саждага барганы, кол көтөргөнү, байлаганы, отурганы окшош эле болгону, жана үркүгө барган убакытта, анан саждага барган убакытта эркектер колдорун кенен ачып, колтуктарын көрсөтүп, анан сандарын курсактарынан алыс кылат да. Аялдар антпейт да. Аялдар колдорун денесине жакыныраак кылат, курсактарын сандарынан үзбөйт. Ушундай деп мурунку алымдар ушундай фатва беришкен. Бул табийиндерден келген фатвалар ушундай да. Мен билгенден ушул гана айырма. Аллаху алам. Алла разы болсун устаз. Устаз жазышында бир суроо келиптир, эгер уруксат берсең, ошо бир суроону окуп коеюн. Айтып кой. Витр намазын окулушун сурап жатышат. 3 рекетти уда окуш керекпи? 3-чү рекетте гана отуруп же 2 рекетти окуп, анан 1 рекет окуган туурабы? Далилдери кандай деп сурады. Далилдерин айта турган болсо узарып кетет. Мен кыскасы эле айтып коеюн. Иншалла өзүм сабактын убагы келгенде айтып берем да, иншалла. Витр намазы негизи 1 рекеттен 9 рекетке чейин окуса боло берет. 3 рекет окуса да болот. Бул көбүнчө адамдар билген. Ошо 3 рекетти 3 түрлүү кылып окуса болот. Биринчи түрү ошо биз Кыргызстанда көпчүлүк адамдар окугандар шам намазын окшоштуруп, 2 рекет окуп туруп, анан аттахиятка отуруп, анан туруп, үчүнчүсүн окуп, анан салам берип бүтүрүү. Бул биринчи түрү. Экинчи түрү 2 рекет окуп, салам берип бүтүрүп, андан кийин 3-чү рекетин өзүнчө жалгыз окуу. Бул экинчи түрү. Үчүнчү түрү болсо 3 рекетти катар менен окуу. 2 рекеттен аттахият отурбайт, катары менен 3-чөйүн окуп туруп, анан аягында салам берип бүтүрүп коюу. Ушунун баары тең келген. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.